Кыргызстанда 40 миңге чукул киши 1937-38 жылдардагы сталиндик репрессиянын курмандыгы болгон. Алар улутчул эл душманы деген жала менен атылып кеткен. Арадан 100 жылдар өтсө да куугунтукка кабылган ата-бабаларды актоо зарылдыгы айтылып келет. Эми советтик репрессиянын курмандыктарын актоо боюнча мыйзам долбоору сунушталып жатат. Ата-бабаларыбыз атылган, сүргүнгө айдалган, камалган, соттолгон мындай өтө оор учурду баштан кечирген. Андан дээрлик 100 жылдан ашуун убакыт өткөндөн кийин биз кийинки урпактары биздин эң негизги миссиябыз аларды кеч болсо дагы мындай саясий реабилитация кылышыбыз керек деген ойдомун. Атууга өкүм кылынгандардын көпчүлүгү эл агартууга өмүрүн арнагандар, куугунтукка алынып өлтүргөндөр ушул күнгө чейин толук акталган эмес. Бул жаатта иштелип чыккан мыйзам долбоору саясий репрессиялардын бардык курмандыктарын реабилитациялоого багытталган. Демилгечилер тарыхта алардын атына көө жабылбаш керек дешет. Мына билесиңер, мына нарында 2 жыл мурун Казыбек Казалчынын мааракеси белгиленгенде гана ошого үлгүрүп калалы деп, мына ген прокурор өзү баш болуп киришип, мындай аны актады. Эми ал кишилер жок азыр. Бирок биз кийинки муун мындай саясий бир бааны берип актап муну бюджеттен жетиштүү каражатты бөлүп ушул тарыхтын үстүнөн иш алып барышыбыз керек деп ойлойм. Мына бул жерде 10 томдук китеп турат. Мына Болот Абдрахманов отурат. Ушуга каражат таппай мына бүт ушул жерде 20 миңге чукул жанагы репрессияланган адамдардын тизмеси. Мыйзам кабыл алынса, советтик репрессиянын курмандыктарын актоо үчүн атайын комиссия түзүлөт. Буга чейин да бул жаатта мыйзам сунушталып, парламенттик угуу өткөн. Анда тарыхчылар куугунтук курмандыктарын актоо создугуп жатканын белгилешкен. Анткени бул багытта коңшу мамлекеттер тездик менен иш алып барып, Казакстан 360 миңдей жарандактаган. Тарыхыбыз ошол боюнча калып калат. Бүгүн жакшы мамиледе турганда, жакшы учур болуп турганда ошондой архивдик документтердин бардыгын алып алышыбыз керек. Тарыхыбыз ошондо тереңдейт, ит так жазылат, изилденет. Ошон үчүн ушул маселеге да көңүл буруп коюңуздар. Бүгүнкү мыйзам долбооруна биз тарыхчылар колдон келишинче жардам беребиз, колдойбуз. Эң зарыл, эң керектүү мыйзам. Кыргызстандын бир нече архивдеринде, Россиянын, Казакстандын, Өзбекстандын архивдеринде бир нече жолу болуп, ал жерде биздин репрессиялаган кыргыздар жөнүндө жашыруун документтердин көбүнө көп болдук. Ал эми мына кулак деп атабыз. А кулакка кимдер тартылган? Менин өзүмдүн чоң атам белгилүү молдо болуп бала окуткандыгы үчүн молдо деп туруп ислам динин туткан пан исламист деп молдо катары кулакка тартылган. Атам совет мезгилинде өмүр бою партияга өтпөй мамлекеттик кызматка иштебей келди. Ал эми эл душмандары дегенибиз бул кыргыз мамлекеттүүлүктүн каймактары, мына эл душманын баласы деген жарлык менен анын уулдары кандай гана азапкаларды көрүп келди. Тарыхчылар куугунтук курмандыктарын актап, тарыхый саясий баа берүү мезгили келди дешет. Ал үчүн ушул күнгө чейин жашыруун болгон атайын кызматтын архивинде сакталып, тарыхчылардын колу жетпей келаткан документтерди ачыкка чыгаруу зарылдыгы бар. Аталарыбыз бүгүнкү күндө эгемендүү мамлекет болгонубузга 32 жыл болуп атат. Бул маселе акыркы 3-4 жылда активдүү айтылганы менен тилекке каршы бир юридикалык күчкө ээ документибиз жок. Ар жерде талкуу болуп, бирок ошол бойдон эле калып келген да. Россия Федерациясы кылган эмес да. Аны СССР деген улуу державанын мезгилинде болгон куугун сүргүндөр да. Ал мезгилде орустар өздөрү да ошол репрессияга кабылган. Кыргыздарга окшош элечи. Бул баардык союздук республикаларды ишке ашкат. Ошон үчүн саясий сталиндик репрессия маалында жалпы СССР боюнча 1,5 миллион адам кармалып, алардын миллионго жакыны атууга кеткен. Алардын катарында Кыргызстанда 1938 жылы улутчул эл душманы деген жала менен атылган 137 адамдын сөөгү көмүлгөн жер табылган. Сөөктөр кайра жерге берилип, ал жер ата бейит деп аталган. Табылган сөөктөрдүн арасында Жусуп Абдрахманов, Төрөкул Айтматов, Иманалы Айдарбеков, Баялы Исакеев, Касым Тыныстанов, Абдыкадыр Орозбековдун сөөгү табылган. Алмагүл Эркебай кызы, Азам Бузирков, ОШТВ.